Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, балбандар. Биз сиздерге Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Тажы Кыштак айылында турабыз, Ноокаттын центрине жакын. Нематилладан жаңы ат чыкмакчы, туугандар, жаңы башка ат келиптир. Кандай ат болду, мына чогуу күбө болобуз, Нематилладан маалыматты алабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Нематилла буюрса маалыматты берет. Мына арка алды жамбаштарында байкап турасыздар аттын. Эми кандай ат болду, чогуу күбө болобуз. Мына кабак кашыны байкаңыздар. Нематилла, ассалому алейкум. Салам. Келдик, ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Жаңы ат келиптир дагы, а? Ооба, бүгүн жаңы ат келди дагы. Ассалому алейкум. Саламат, иштер жакшыбы? Тынч экен, өзүңүз? Бул эми өткөндө эмне деген ат чыгардың эле? Ракета деген ат. Ракета. Ракета кетти. Ракета кетти ака. Ошол каяка кетти? Моңа бир бу жерден чыгарып эле центрге жеткичейин эле сатылды дедиң бир 20 мүнөттө. Жакын өзүмдүн дакандарга бердим ака. Бул эмне деген ат келди эми, ракета Бул ака кетип? таза карабайыр. Карабайыр. Ооба. Бычымы мына көрүңүздөр. Токтот эми, Нематулла, төрт казыгын тартайлы, анан мында көрсөтүп бересизби чаап кадимкидей? Ооба. Ар дайымкыдай, токточу. Так. Төрт казыгы тазабы? Төрт казык таптаза экен. Мына көкүрөктөрү, арка алды бирдей квадрат нерсе экен, э? Квадраттай. Буга эмне деп ат койдуң эми же койбодуңбу? Кайман ат койбодум аке буга. Коюлбады. Ооба. Токтот, токтот, Так, мындай. так. Төрт казык пайпактарды таап коюпсуң. Ооба. Мына ылдыйга бурсаң эми, мындай төрт казыгын байкаңыздар. Ден соолугуна жооп бересиң, а? Бастыра бер ошондой эми, мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Кайтарып. Ден соолугуна жооп бересиң аттын. Кудай кааласа. Жашыны канча дедиң мунун? Жаш аке 5 жашар экен. Эки асы. Эки асы. Ооба. Бою канча чыгат, бою? Бою 1.62, 63. 60 плюс аке. Кайсы жердин аты? Бул так аке Өзгөндүкү. Түбү Өзгөндөн Ооба. келгенби? Түбү Өзгөндүкү. Жеп ичиши, такага турушу, адам ылгабайбы? Аке, ат жайында бар жогу. Жооп бересиң. Кудай кааласа, аке. Бою өлчөндүбү, бою? Жок аке, өлчөбөдүм, эми өзүм эле мындай кылып эле айтып койдум аке. 60 плюс да, аке. 60 плюс. Ооба. Үстүлөрү кандай аттын? Аке, ат үстүнө совсем тола. Атты эми мындай кое берип, бир жеңилдигин көрөлүчү. Бул Аке, үстүнө сууту ат келгенби? курч ат аке. Жок, аке. Курчпу? Ооба. Ат кичине камдараак, аке. Турган ат, аке, бир жерде. Эми кичине мындай кое берип көрөбүз, аке. Кое берип, поворотторун көрсөт, жеңилдигин көрөлү аттын. Мынакей, бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Атты чаап көрсөтүп берет азыр Нематилла. Чогуу күбө болобуз эми. Мына кайтарды. Чаап кетти, туугандар. Буяка да кайтарат экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына күлүктүгүн көрүңүздөр, ат. Тез ат экен экен. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Учуп эле кетти. Узак узак чап дегендерге мына узак чаап көрсөтүп атат Нематилла. Нематилла, буроолорун көрсөтчү, поворотторун оңго солго. Мына бурулушун көрүңүздөр. Экинчи жагына да. Экинчи жагын дагы көрсөтчү. Мына буроолорун дагы көрүп турасыздар, туугандар. Болду, токтот эми. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, оңго солго чаап көрсөттү, буроолорун көрсөттү. Эми баасыны канча коет? Чогуу угабыз, туугандар. Жакшы аттар чыгарып жүрөт. Ушундай аттарга сиздерден лайк басууну унутпайбыз. Нематилла, эми атка бааны канча коесуң? Аке, баасы дагы вообще жеңил, аке. Жеңилби? Базар баасында эле. Базар баасында. Канча койдуң баасыны? Аке, баасыны 270 000, аз маз түшүп берем, аке. 270 000 сом. Сиздерге 270 000 деп айтылды, туугандар. Андыктан экранда көрүп турган телефон номерлерге байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.